саламатсыңар балдар. Бүгүнкү сабагыбызды баштайлы. Бүгүнкү темабыз заттар, атом жана молекула. Сабагыбызды баштаган мурун оюнга көңүлүңөрдү бурум келет балдар. 3-чү ашык оюн. Силер көрүп тургандай, 3 прибордун арасынан кайсынысы ашык? Туура балдар. Тараза. Бул катыш идиштердин арасында кайсынысы ашык? Туура балдар, чака. Техниканын арасында кайсынысы ашык? Туура балдар, бул чайник. Жүк ташуучу машина айылга бара жатып, жолдон 3 жеңил машинаны жолуктурду. Айылга жалпы канча машина бара жаткан? Туура балдар, бир гана. Физика курсунда механикалык, жылуулук, электромагниттик жана жар куулуштар окулат. Биринчиси механикалык куулуштарга көзүбүз менен көрүп байкаган баардык кыймылдар кирет. Алсак, курт кумурскалардан баштап, космос кемелеринин, ал эмес жер, ай, күн сыяктуу космос объектилеринин кыймылы да механикалык куулуштар болуп эсептелет. Экинчиси жылуулук. Жылуулук куулуштарына ысуу жана муздоо, тоңу жана эрүү, буунун пайда болушу, шамалдын пайда болушу жана башкаларды кошууга болот. Электр кубулуштарына, электр тогун алуу, электрди үй шартында, өндүрүштө, айыл чарбасында колдонуу, чагылгандын шартылдашы, күндүн көркүрөшү мисал боло алат. Магниттик кубулуштардын мисалы катары магниттин темирлерине өзүн тартуусу, компастын жардамы менен жердин уюлдарына жараша багыт алууну, электр тогун пайда кылуучу түзүлүштөрдүн иштешин келтирсек болот. Жарык кубулуштары жарык нурунун түзүлүшү, жарыктын таралышы, көлөкөнүн пайда болушу ар кандай түстөрдү бар экендиги аркылуу түшүндүрүлөт. Эми балдар, силер 7-класстын мазмунуна кыскача токтолойлу. Демек, биринчиси силер механика, кинематиканын негиздери, экинчиси динамиканын негиздери, үчүнчүсү импульс, жумуш, кубаттуулук жана энергия, төртүнчүсү статиканын негиздери, бешинчиси термелүү жана толкундар деген темалар менен таанышкансыңар. Аларга кыскача токтолуп кетели. Физика жаратылыш деген сөздөн алынып, табият илимдеринин негизин түзөөрүн 7-класта сөз кылганбыз. Алардын ичинен биз окуган физиканын механика бөлүмү нерселердин бир орундан экинчи орунга которулушундагы кыймылдарын карап өткөнбүз. Механикалык кыймылдар. Жаратылыш көп курдуу кубулуштарга бай. Алардын ичинен биз окуган физиканын бөлүмүндө нерсенин кыймылын, өз ара аракеттерин, тең салмактуулук абалдарын үйрөнөбүз. Механика грек сөзүнөн алынган, кыргызча которгондо курал жарак, машина дегенди билгизет. Орто мектепте механиканын 3 бөлүмү окулат: кинематика, динамика жана статика. Кинематикадагы грек сөзү бизче кыймыл дегенди билгизет. Кинематика бөлүмүндө кыймылдын келип чыгуу себеби эсепке алынбастан жалпы мүнөздөмөлөрү гана окулат. Динамика негиздери. Динамика гректин динамикос деген сөзүнөн алынган, бизче күч дегенди билгизет. Механика курсунун кыймылдын жана анын ылдамдануусун пайда болуш себебин үйрөтүүчү бөлүмү динамика деп аталат. Бул бөлүмдө нерселердин өз ара аракеттенүүсү, күч, масса сыяктуу негизги физикалык чоңдуктар, күчтүн түрлөрү, ошондой эле динамиканын көпчүлүк атагандай Ньютондун закондору окулат. Күндөлүк турмушта жумуш деген сөздү ар дайым угуп жана колдонуп жүрөбүз. Жумуш жалпы түшүнүк. Отун жарсак, чөп жыйнасак, китеп окусак, эсеп чыгарсак, булардын баардыгы эле жумуш. Демек, жумуш түшүнүгү
кыймыл түшүнүгү менен байланышкан физикалык чоңдук. Статиканын негиздери. Статика грек сөзү бизче туруучу дегенди билдирет. Ал ар кандай күчтөрдүн таасиринде нерселердин тынч абалда болушун жана тең салмактуулугун үйрөтөт. Термелүүлөр жана толкундар. Биздин жашоо турмушубузда термелүү кыймылы эң кеңири таралган. Шамалдын таасиринен бак дарактар жана өсүмдүктөр ыргалып термелүү кыймылында болушат. Үн толкундары. Комуздун черткенде анын кылы, телефондо сүйлөшкөндө анын жука дирилдек мембранасы, машиналарды от алдырганда алардын толку бою термелүүгө келишет. Жердин ички катмарындагы эбегейсиз зор күчтүн аракети менен жердин титиреши да термелүүгө кирет. Биз быйыл окуй турган физика курсу нерселердин ички түзүлүшүн жана алардын касиеттери менен байланыштуу. Эмне үчүн нерселер ар түрдүү? Эмне үчүн алар газ, суюк жана катуу абалдарда болушат? Кандай шартта алар бир абалдан экинчи абалга өтөт? Суукта суу муз болуп тоңуп катуу абалга өтсө, жайдын ысык күндөрү бууланып газ абалына өтөт. Мисалы, металдар да жыл өткөн сайын дат басып, чирип, кемиктелип упурай баштайт. Шартка жараша айрымдары айлап, жылдап, ал гана турсун, кылымдап барып гана байкаларлык өзгөрүшөт. Бизди курчап турган айлана чөйрөдөгү баардык нерселер бизге байкалуучу же байкалбаган тынымсыз өзгөрүүлөрдө болуп турат. Биз издеген суроолордун жооптору дал ушул атом жана молекулалардын кыймылдары, өз ара аракеттешүүлөрү жана сырткы шарттардын өзгөрүлүшү 8-нчи класстын физика курсунда таанышабыз. Темабыз заттар. Бизди курчап турган айлана чөйрөдөгү баардык нерселер жалпысынан материядан турат. Темабыз заттар. Бизди курчап турган айлана чөйрөдөгү баардык нерселер жалпысынан материядан турат. Сезүү органдарыбыз аркылуу бак дарактар, жер суу, жан жаныбарлар, күн жарыгы, жылуулук, үн материяга кирет. Бирок биз ачык туя албаган электр жана магнит талаалары бар. Алар да материяга кирет. Атом жана молекулалардан турган материянын бир түрү зат деп аталат. Затка алюминий, коргошун, темир, жыгач, суу жана ушул сыяктуулар заттарга кирет. Заттар бири-бири менен ички түзүлүшү, абалы, өңүтүүсү сыяктуу көптөгөн касиеттери менен айырмаланышат. Заттын абалдары биз билгендей катуу зат, суюк, газ, плазма түрүндө кездешет. Кийинки темабыз атом жана молекула. Кыскача тарыхка токтолсок, байыркы грек окумуштуусу Демокрит бардык нерселер, заттар эң майда бөлүкчөлөрдөн турат деп эсептеген. Алар андан ары бөлүнбөйт деп ага бөлүнбөс атом деген ат койгон. Заттардын мындай атомдук түзүлүшү аркылуу ошол кездерде эле кысылганда же созулганда нерселердин көлөмүнүн өзгөрүшүн, нерселердин жыттанышын жана ушул сыяктуулар бир катар суроолорду чечмелөөгө аракет кылышкан. Бирок заттардын атомдук түзүлүшү жөнүндөгү чындыкка айланган окуу көптөгөн кылымдардан кийин гана ишке ашкан. Заттардын атомдук түзүлүшүн жактаган жана ага каршы окумуштуулар да болушкан. Максвелл, Больцман, Клаус, Браун, Перен, Штерн сыяктуу залкалар окумуштуулардын эмгектери менен биротоло ырасталган. Атомдун өлчөмү 10^-8 даражасына сантиметр. Массасы 10^-26-10^-27 даражасына килограммдын чегинде болот. Мындай чоңдуктардын
турмушта кездештире албасак да аларды элестетүү менен гана чектелебиз. Атом жана молекула. Атом өзү да татаал түзүлүш экендигин экспериментте англис окумуштуусу Эрнст Резерфорд аныктаган. А дегенде балдар, атомдун бизге тааныш модели кандай тажрыйбалардын негизинде алынганын карап кетели. Атом түзүлүшү жөнүндө алгачкы изилдөөлөрдү Англияда окумуштуу Эрнст Резерфорд жүргүзгөн. Резерфорддун тажрыйбасын карап көрөлү. Тажрыйбада өзүнүн альфа бөлүкчөсү бөлүнүп чыгаруучу радиоактивдүү зат кичине көзөнөгү бар кутуга салынып коюлган. Көзөнөкчөдөн чыккан альфа бөлүкчөсү диафрагма деп аталган экинчи бир көзөнөкчөдөн өтүп, жарык чыгаруучу люминесценциянын экранына түшүп, жарык такты пайда кылат. Диафрагма менен экрандын ортосундагы калыңдыгы 10^-4 даражасына сантиметр чамасындагы алтын фольгасы жайгаштырылган. Көпчүлүк альфа бөлүкчөлөр алтын фольгасы аркылуу багытын өзгөртпөй мурдагы тактын өзүнө барып түшөт. Биз билгендей, атомдун түзүлүшү ядросунан жана аны айланып жүргөн электрондон турат. Бул гипотезаны биринчи жолу туура интерпретация берген Эрнст Резерфорд болгон. Ал ядронун ичинде электрон айланасында атомдун ичинде ядро жана айланасында электрон айланып жүрөт. Муну планетардык системага кошуштурган. Көпчүлүк альфа бөлүкчөлөр алтын фольгасы аркылуу багытын өзгөртпөй мурдагы тактын өзүнө барып түшөт. Бул жаркыроодон айрым бөлүкчөлөр өз багытын кескин өзгөртүп 90 градустан чоң бурчка кыйшайгандыгы да аныкталган. Багытын кескин өзгөрткөн альфа бөлүкчөлөрү болжол менен 2000 бирөө эле болгон. Альфа бөлүкчөсү оң зарядтуу болгондуктан анын багытынын кескин өзгөрүшү массасы ага салыштырмалуу чоң жана заряды оң болгон бөлүкчөлөрдүн кагылышуусунан гана орун алышы мүмкүн эле. Тез зарядтуу жана массасы 8000 эсе кичине электрондордун альфа бөлүкчөсү кескин өзгөртүүгө мүмкүн болмок эмес. Демек, Резерфорд төмөнкүдөй тыянак чыгарган. Биринчиси, атом дээрлик бардык массасы жана заряды анын эң кичине аймагына топтолгон. Ал атом ядросу деп аталган. Ядро оң зарядтуу жана өлчөмү 10^-12, 10^-14 даражасына сантиметрди түзөт. Мындан электрон ядродон кандайдыр аралыкта айлана боюнча айлануу кыймылын да болот деп элестетүүгө болот. Ушундан улам Резерфорд сунуш кылган модель атомдун планетардык модели же атом ядролук модель деп аталып калган. Элементардык заряд. Биз айтып кеткендей, ядронун ичинде протон, нейтрон, электрон зарядтары бар. Бир электрондун зарядын элементардык заряд деп аталат. Сан мааниси жагынан q барабар 1^(10^-19) даражасында кулонго барабар. Эгер атомдордун протондордун саны электрондордун санына барабар болсо, анда мындай нерселер электр нейтралдуу деп аталат. Молекула деп эки жаандан көп атомдор менен коваленттик байланышта болгон электр нейтралдуу система аталат. Заттардын бардык касиеттерин ичине камтыган анын эң кичине бөлүгү молекула деп аталат. Молекула кичинекей масса деген сөздөн келип чыккан. Менделеевдин мезгилдик системасында 110 атомдун өз ара биригүүлөрүнөн молекулалар пайда болот. Азыркы кезде миллиондогон атомдордон турган молекулалар түзүлүп, андан жасалма татаал заттар алынууда. Аларга мисал пластмасса, капрон, нейлон, айнек, нават, мом,
жана ушул сыяктуу материалдар кирет. Атомдордун ядросу өзүнүн сырткы орбиталарында жайланышкан электрондор менен начар байланышта болот. Сырттан болгон аракеттерден мындай электрондор өзүнүн ядросунан оңой эле ажырап, өз алдынча же башка бир атомго барып кошулуп калышы мүмкүн. Өзүнүн электронунан ажыраган атом терс зарядды жоготуп, оң зарядды ашыкча болуп калат. Аны оң ион деп айтабыз. Ал эми ашыкча электронду кошуп алган атом терс ион деп аталат. Демек, оң жана терс зарядтарды ашыкча болгон атом же молекулалар иондор деп аталат. Жалпысынан атом, молекула жана иондор бөлүкчөлөр, ал эми электрон жана протондор элементардык бөлүкчөлөр деп аталат. Ушуну мен сабагыбызды жыйынтыктап, негизги түшүнүктөр токтолобуз. Биринчи, зат, заттын ар түрдүүлүгү менен тааныштык. Экинчи, атом жана молекула менен тааныштык. Үчүнчү, ион бөлүкчөлөр менен тааныштык. Сабагыбызды бышыктап, тест менен текшерели. Биринчи тест. Заттарга туура келген нерселердин ордуна койгула. Таблицаны толтурабыз. Кийинки суроо. Протондун массасы электрондун массасынан 1836 эсе чоң. Анын заряды электрондун зарядынан канчага чоң? Биринчиси 1836 эсе, экинчиси 2 эсе, үчүнчүсү 200 эсе, төртүнчүсү барабар. Туура жообу барабар. Азамасыңар балдар. Кийинки суроо. Кычкылтектин атомунда канча протон жана электрон бар? Биринчиси P13N13, экинчиси N10P9, үчүнчүсү P15N16, төртүнчүсү P16N16. Туура жооп 4-түнчүсү. Азаматсыңар балдар. Кийинки суроо. Сүрөттөгү кубулуштар материяга киреби? Биринчи ооба, экинчи жок, үчүнчү кирет, төртүнчү кирбейт. Демек бул суроодо 2 жооп тура. Туура айтасыңар. Демек, ооба материяга кирет. Туура жообу 1-3. Кийинки суроо. Атомдун өлчөмү канчага барабар? 1-10^-8 даражасында сантиметр. 2-10^-6 даражасында сантиметр. 3-10^-9 даражасында сантиметр. 4-10^-10
ондун минус 11 даражасына сантиметр. Туура жолу ондун минус 8 даражасына сантиметр. Ушун менен сабагыбызды аяктайбыз. Кийинки телеберүүбүздө көрүшкөнчө сак саламатта болгула.